Туркия тараптын демилгеси менен кечи 6 январда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров жана Туркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирет. Мамлекет башчылары эки тараптуу кызматташуунун келечегин, ошондой эле региондордогу азыркы кырдаалды, анын ичинде Казакстандагы окуяларды талкуулашты. Бүгүн Жогорку Кеңештин кезексиз жыйынында депутаттар Кыргызстандык тынчтык күчтөрүн Казакстанга жөнөтүү маселесин талкуулап жатышат. Жыйындын жүрүшүндө улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Кыргызстандан 150 аскер кызматкери, 8 техника жана 11 унаа техникасын жөнөтүү пландалып жатканын билдирди. Ташиев белгилегендей, Кыргызстандын тынчтык күчтөрү стратегиялык маанилүү объектилерди коргоого гана тартылат. Биздин аскерлер кошуна өлкөнүн ички чыр чатактарына катышпайт, деди ал. Жогорку кеңештин кезексиз жыйыны жабык эшик артында уланууда. Коңшу мамлекетибизде өтө оор кырдаал түзүлүп атканда, бизден жардам сурап атканда, жардам берейли деген гана максатта, жардам берейли деген максатта. Мына өзүңүздөр көрүп атасыңар, биз границаларда жапкан жокпуз. Керек болсо границада ошо Казакстандан экстренне келип аткан адамдарга ПЦР тести дагы атмен кылдык. Но бүгүндөн баштап кайрадан ошол жерге биз палаткаларды коюп, Минздрав менен сүйлөшүп, баягы жанагы оперативный ПЦР тести чыгара тургандарды апарып койдук. Но тем не менее, эгерде мурда бизде постордон именно казак граждандары 50-60 адам күнү өтүп аткан болсо, азыр 2000ге жакын өтүп атат. Эч кимге эч кандай препрессия кылган жокпуз. Биз казак эли менен боордош элбиз. Колдон келген жардамыбызды көрсөтүшүбүз керек, границаларыбызды жаппашыбыз керек. Керек болсо, жакында гуманитардан жардам да жөнөтөбүз. Казакстандагы башаламандыкка катышкандардын арасында кыргызстандыктар жок деп маалымдайт Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы. Казакстанда болуп жаткан акыркы окуяларга байланыштуу Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги Кыргызстандын Казакстандагы элчилиги, Алматы шаарындагы башкы консулдук окуяларды үзгүлтүксүз байкоодон жана кыргыз диаспоралары уюмдары менен байланышууда. Ошондой эле көзөмөлдөөчү өткөрмө пункту аркылуу Кыргызстандын жарандары мекенине алып келүү иши улантылууда. Тимдин маалыматы боюнча атайын уюштурулган транспорт менен Кыргызстандын 20 жараны, алардын ичинде аялдар, балдар, ошондой эле Россиянын 20 жараны, Тажикстандын жана Өзбекстандын бирден жараны Кыргызстанга кайтып келишти. Алматы шаарындагы башкы консулдук Кыргызстандын жарандарын Алматы шаарынан алып чыгуу үчүн автобус уюштурууда. Маалыматка ылайык, акыркы кезде Казакстанда болуп жаткан окуяга байланыштуу кыргызстандык мекендештерге консулдук укуктук жардам көрсөтүү ишинин алкагында Кыргызстандын жарандарын кыргыз казак чек арасындагы өткөрмө пункттары аркылуу эвакуациялоо иштери жүзөгө ашырылууда. Министрлик Казакстандын аймагында жайгашкан мекендештерди өлкөдө туруунун мыйзамдарын жана эрежелерин туура сактап, чагымчылдыкка алдырбай, кандайдыр бир чыр чатактуу окуяларга катышпоого, адамдар көп чогулган жерлерге барбай жашаган жеринен алыс чыкпоого дагы бир ирет чакырып кетет. Тышкы иштер министрлигинин консулдук кызматы департаментинде, Кыргызстандын Казакстандагы элчилигинде жана Алматы шаарындагы Кыргызстандын башкы консулдугунда ыкчам байланыш телефондору иштеп жатат. Ал номерлер аркылуу Казакстандын аймагындагы жарандар консулдук укуктук жардам алуу боюнча бардык суроолор менен кайрыла алышат. Кыргыз казак чек арасындагы Кең Булун автожол жана Токмок автожол өткөрүү жайлары убактылуу жабылды. Бул тууралуу чек ара кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, казак тараптын демилгеси менен Казакстандын бирдиктүү маалымат тутуму иштебей жаткандыгына байланыштуу Чүй облусундагы кыргыз казак мамлекеттик чек ара аймагындагы Кең Булун автожол жана Токмок автожол өткөрүү жайлары бүгүндөн тартып жарандарды жана транспорт каражаттарын өткөрүү убактылуу токтотулат. Кыргыз казак мамлекеттик чек ара аймагындагы калган өткөрүү жайлар тактап айтканда Чүй облусундагы Ак Тилек автожол, Ак Жол автожол, Чалдыбар автожол өткөрүү жайлары, Талас облусундагы Чоң Капка автожол жана Ысык Көл облусундагы Каркыра автожол өткөрүү жайлары COVID-19 байланыштуу болгон чектөөлөрдү эске алуу менен штаттык режимде иштеп жатышат. Казакстандын чек арасындагы өткөрүү жайларда жарандардын жана транспорт каражаттарын тыгыны байкалган жок. Кыргыз казак мамлекеттик чек ара аймагындагы кырдаал бүгүн саат 9:00 карата туруктуу деп мүнөздөлөт.